Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге Ноокат базардын ичиндеги ат жабдыктар саткан жерден сиздерге бир аз маалымат берип кетели. Алдыбызда турган такаларды, жүгөндөрдү жана ошондой эле аркан жиптерди, эр токумдардын бааларын сиздерге билип берейин, туугандар. Так, бул жерде, ассаламу алейкум, караке, мына эр токумдарды бир бааларын айтып кетсеңиз. Эгер токумдар 4000ден баштап да жогору. 4000 сомдон башталат. Азырдын алдында турган эрлердин бааларын билесиз да мыналардын, а? Төртөө тең 4000ден. Мына төртөө тең 4000 сомдон. Бул жерде ким деген киши иштейт эле? Мен атын унуттум. Атам иштейт эле, Матазим деген. Матазим, а? Жакшы. Жалаң мындай өзү даярдайт а баарын, а? Жүгөндөрдүн жакшысы канча мына кайыштар? 3500ден, 2500ден. 3500ден, 2500ден баштап 3500ге чейин. Токумдарчы? Токумдар 500дөн 800 000 сомго чейин. Бул жерде бар ат жабдыктарбы? Ооба, бар. Такаларчы, такалар? Такалар 350ден комплект. Комплект 350 сомдон. Дагы эмнелер бар? Жабуулар барбы? Жабуулар бар. Басма айырлар. 4000ге чейин. 2000 сомдон 4000 сомго чейин жабуулар бар экен. Бул жабууларды да бул жакта витринадан дагы кеңири көрсөтүп кетейин сиздерге. Жакшы, мен бир сыйра айланып өтөйүн. Так. Мынакей, туугандар. Мыналар да сизге карайбы? Ооба, булар да мага карайт. Булар канчадан? Булар 1000 сомдон, 1000 эки сомдон. жарым миңден. 1000 сомдон, 2500 сомдон дейт. Жакшы. Заказ берсе, буйрутма ала бересиздерби, жасай бересиздерби? Мындай эртең улак сезон жакындап калды. Мына токумдар канча? Токумдар ошол 800дөн. Токумдар 800 сомдон. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Басмайылдын Арзан 200 сом. А булар 200 сомдуктар. Мыналарчы? Булар 500 сомдуктар. Басмайылдын күчтүүсү болобу? Мына тарактарчы мына? Тарактар 300 сомдон. Тарактар 300 сомдон экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Так. Мыналар сизге карай полный эле? Өтүктөр, мына жерде эрлер, мыналар сизге карайбы? Башкалар, а? Мынакей, туугандар, көрдүңүздөрбү? Эрлердин дагы өтө жакшылары бар экен. Ээси менимче жок окшойт. Азыр мен эр токумдарды жогоруда билип өттүк баарын. А мына өтүктөрдү канча дээр экен, ээси болгондо билип өтмөкпүз. Мен азыр ортоңку рядка өтөйүнчү азыр. Мына ушул базар бааларын билип жүрөм го. Сизде эмнелер бар? Аркандардын метри канча болот? Неге атка? Малга? Жок, негизи эле мал жандыктарына. Мынабу 12 сом, мынабусы 20 сом, мынабусы 25 сом, мынабусы 25, мынабу 35, мынабу 40 сом, анабусы 60 сом. 60 сом. Мындай жоондугуна, качествосуна карап кете берет экен да. Мына ноктолор канчадан? Мыналар 200ден, мыналар 200 сом. 70-80 сомдон. 70-80 сом. Булар торпокторго окшойт, а? Төрт. Торпоктор. Мына казыктарчы? Кармап турат. Базар 120. 120 сомдон. Мыналар ким? Мыналардын баасын билесизби? Мыналардын баасын. Эгелери ана баланыкы. Так. Мына ноктолор. Нурдин деген киши ким берди? Нурдин деген. Нурдин деген киши. Дөргө? Нурдин. Нуридин деген. Нуридин деген жок. Мыналардын баасын бир айтып кетпейлиби? 3500. 3500 сомдонбу? Өтүктөрдүн баасы 3500 сомдон экен. Улакка чаба турган улакчылар кайсы ээрлерди алат көбүнчө? Улакка эгерлер муңар. Мыналардыбы, а? Ушулар канча сом? 5000ден, 4500ден. 5000 сомдон, 4500 сомдон экен. Мына өтүктөрүчү, тууган? 4000 сом. 4000 сомдон. Бунун дагы ошол улакчылар алат, а, көбүнчө? А? Улакчылар. Улакчылардын өтүктөрү 4000 сомдон экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Так. Мына жабуулар бар окшойт сизде дагы. Канча ушулар? Жабалар. Отчоғунай, отчоғунай. Мынакей, улакчылар. Таза кийиздер. Таза кийизден экен. Ушундай таптуу көрсөт. Канча дедиңиз? Беле 150. 2800 сом. Беле 150. Сезон келсе көтөрүлөт. Беле 150. Сезондо көтөрүлүп кетеби, а? Мындай көрсөт. Беле беленген жагын көрсөттү. Мынакей, көрдүңүздөрбү, 2800 сомдон экен. Бул YouTube каналга. Мынау басмайлардын 500дөн. 500 сомдон экен, мына күчтүүлөр экен ушулар дагы. Басмайыл кайыштан болбойт окшойт, а? Же кайыштан жасалгандар барбы? Барбы? Канча ушулар? Көрбөдүм да. Сиздин катарыңыз өтөйүнчү гана. А, мына ушулар. Канча? 1200 сом экен. Карасак, күчтүү басмайыл экен. Оор го мына немелер дагы, а? Дагы эмнени сурабай кеттим менен? А, бул немелер, а? Ичкинки токумдун ичиндегиси. Жок, эгардын үстүндө. А, эгардын эрдин үстүндөгүсү. Үстүндөгү. Ердин үстүнө салына турган жанагы. Мынабы токуму. Мынабы Азыр өтөм. мындай, Азыр өтөм. мындай. Мындай комплект. Булар канча ушулар? Булар комплект 1000 сомдон. Комплект 1000 сомдон. Ар неменин өз цвети менен эр токумдары болот. Ээрге токумга мындай под цвет келет экен да. Ар неменин өз цветине сондай немелер кылынат да. Жакшы, 1000 сомдон комплект. Комплект. Жакшы, дагы эмнени сурабай калдым? Булар просто немелер бар. Баягындай Алда паста алды. Алды жактан азыр дагы өтүп көрсөтүп өтөбүз. Мындай рабочий жүгөндөр бар. Рабочий жүгөндөр булар. 500дөн. 500 сомдон. Булар ноктолору. Мындай 300дөн. 300 сомдон. Азыркы малдар торпоктор келди. Ноктолор, а? Ноктолор азыр малдарга неме берилет. Канча булар? Жиптери 100 сомдон. 100 сомдон. Мына өгүздөргө чоңураак. Мына торбону көрбөйлүбү? Мына торбо мынекей. Жем жейтин. Жара жем бере турган экен, а? 200 сомдон. 200 сомдон. Жакшы. Анан жабы тигебиз. Жабы, сиз атыңыз ким? Сагынбай. Сагынбай. Кийизден ичинде калынгандай. Мындай. Ушунда тигип берет. Өзүңүз тигесизби, а? Өзү тигем. Ушундай кийиз коюп ичинен тышынан ушундай капталат. Баягыдай жабы, атка жабы тигилет да. Ушундай ичи мындай нукура кийиз. Баягыдай синтофон, баягыдай неме эмес. Бир башын ачып койбойлу, бир жабыны канчага тигип? 2,5 миңге. 2,5 миңге. Маскасы болот, баягы улакка жүктөй турган. Атка Атка. портерге жүктөй турган, а? 1000 сом болот. 1000 сом. Ошондо 3,5 миңге баарын бүтүрүп бересиз. 3,5 миңге. 3,5 миңге баарын бүтүрүп бересиз. Ичинде мындай күчтүү покрывалдардан болот. Анан арзаныраак болсо, арзаныраак болот. Онда ушул жерде номериңизди айтып калтырып кетели, а? 9 менен 70. 25 25 59. 79 менен 25 25 59. Сагын акеге байланышка чыгып, буйрутма берсеңиздер болот экен. Мына жүгөндөрдү дагы тигип бересиз да, каалагандай кайышта, ноктолорду баарын, а? Эр чаппайсыз, даярдабайсызбы? Ерди сатып алабыз. Эр сатып аласыздар. Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Толук маалыматты берип өттүк. Такан азыр, така жака да өтөйүн азыр. Эми сиз жака келдим. Сизде да жабуулардын күчтүүлөрү бар окшойт. Көрсөтүңүз гана. Такалар. Комплект канча булар? Канча? 350 сом. Комплект такалар. Тешиктер 600. Мына өтө чоң аттардыкы гана бул, а? Азыркы Россиянын аттарына ушул такалар түшсө керек. Жөнүндө путтары мындай талпайып турат. Так. Жабуу. А, синтофондор. Азыр чапкандарга жасасаңар султан. Бул башындагы маскасы менен окшойт, а? Маскасы янба. Маскасы менен дегеним. Мына көпүрө жабат болот. Ороп таштайт, болду. Мына кечке мал таап коюп белине. Янда коюп, маскасы менен 3000. Маскасы менен 3000. Маскасы менен 3000 сом. Сиздин атыңыз ким эле? Абдыманап. Абдыманап. Жакшы. Комментарийде Нурдин деген киши дейби, ушул жерде иштеген бир жа кайсы аксакалды айткан Нурдин деп, ким Нурдин деген жок, а? Ушундай кишини издеп тур. Эми жок бу жерде. Мына ушундай, туугандар. Бул каяктан келет мынау? Бул Жабыла. мындайча айткандачы, булар. Бул Өзбекстандан келет. Өзбекстандан келет, а? Каалаган буйрутмаларды берсе, тауып, Сагын акенин номерин калтырдык, тигет экен өзүчү. Сиздикин да калтырып кетейин. Айтың. Заказ берсе, өзүбүз тигип беребиз. Ооба. Номериңизди айтың. Аттар тартасыңбы? Аттар тартам. Жабы тигилет. Басма тигилет, жүгөн тигилет. Сезонун баардыгы тигилет, кыскасы. Номериңизди калтырып кетели. Номер 500 0508 0508 89 20 30. 89 20 30 номерине байланышка чыгасыздар дагы. Эгер сиздерден берки Нурал ака номерин сурагандар болсо, берип коесуздар, а? А? Таап коесуздар. Мынакей. Бул Ноокат базар ичиндеги ат жабдыктарды, мал жандыктарга керектелүүчү буюм тайымдарды сатуучу базар. Мен мына ушул жерде постоянный жакшы жакшы ээлерди чыгарган кишинин номерин сиздерге калтырып кеткен эмес экенмин башында. Ушул кишинин мен телефон номерин сиздерге калтырып кетейин. Биз башында келип сизди тартып кеттик эле, ага. Телефон номериңизди калтырбай кетиппиз. Бир айта бер. 79 менен 0779 менен 33 33 01 01. 33 01 01 номерине байланышка чыгасыздар дагы, мына ушундай ээрлердин түрлөрү болот бул кишиде. То есть атасында, тактап айтканда. Атасы отурат көбүнчө, а? Атаңыз качан чыгат? Атам 10 күндө. 10 күндө чыгат, а? Заказдарды, буйрутмаларды аласыздар. Жогоруда калтырган телефон номерге кайрылсаңыздар, толук маалыматты берет. Мынакей, улак сезонго жакын каалагандай ат жабдыктарды алсаңыздар болот, туугандар. Биз ушу менен жыйынтыктадык. Биздин видеолорду акырына чейин көрүңүздөр, ой пикирди комментарий калтырыңыздар. Катачылыктар болсо, сөзсүз түрдө оңдоого аракет кылабыз, комментарий калтырыңыздар.